بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Мээримдүү, боорукер, ырайымдуу болгон Жараткандын ысымы менен. Урматтуу диндеш мусулман бир туугандар, Кыргызстандын төрт бурчунан келген коноктор, техниканын жардамы менен түз эфирден көрүп жаткан мусулман бир туугандар. Сөзүмдүн башында облус боюнча Ысык Көл облусунун казысы Алмаз казы экенбиз. Нарын облусунун казысы Мамбет Хасан казы дамла. Чүй облусунун казысы Руслан казы дамла. Талас облусунун казысы Талай казы экенбиз. Баткен облусунун казысы Фазыл казы экенбиз. Ош шаарынын казысы Убайдулла казы дамла. Ош областынын казысы Самидин кара экенбиз. Көңүл айтып, өздөрүнүн салам дуаларын айтышты. Алар дагы келсе болот эле, бирок кырдаалга жараша алыс жакындагылар келе албай калды. Алла ыраазы болсун, учурдан пайдаланып, өтүп кеткен мархум динарымыздын рухуна багыштап, Кыргызстандын бардык булуң бурчунда медреселерде, медреседеги окуп үйүндө жүргөн талабаларга тапшырма берип, азыр дагы хатмул Курандар башынан этек окулуп атат, бир туугандар. Андан сырткары Мекке шаарында Абдували таксыр менен байланыштык. Абдували таксырды баардыгыңыздар тааныйсыздар. Көп жылдардан бери Мекке шаарында талабул илим өтүп кеткен мархум дин алымыбыз Чубак дамла менен дагы биргеликте ошол ыйык жерлерде кадам таштап биргеликте жүргөн. Ал киши өз сөзүндө Аш-Шейх Тарык Сардар Али деген устазы азыр өтө бир кайгы муң менен кайгысын айтты, бир туугандар. Кыргыз элине, Кыргызстан мамлекетинде жашап жаткан мусулман бир туугандарга мархумубуздун устазы Тарык Сардар Али өзүнө жашалып ботодой боздоп, ушул окуу жайды бүтүп, Кыргызстан мамлекетине барып динге кызмат кылам деп кетип атканда баласы төрөлүп, баласынын атын Тарык деп менин ысымыман койду эле деп, устазы дагы азыр өтө бир кайгы муңдун үстүндө. Абдували таксырыбыз дагы устазыбыздын үй бүлөсүнө терең көңүл айтат. Урматтуу мусулман бир туугандар, менден жогорудагы бүт дин аалымдарыбыз, алыс жакындан келген устаттарыбыз жакшынакай насаат маселелерин айтып берди. Сиздерден сураныч, урматтуу мусулман бир туугандар, дин аалымыбыз бул жер бетинде аз мөөнөт жашаса дагы, бирок көптөгөн динибизге кызмат кыла алды. Сиздерден сураныч, урматтуу мусулман бир туугандар, ушул өлүмүнүн, жашоосунун акырына чейин, өлүмдүн даамын татканга чейин кандай таалим тарбия берген болсо, Курандан, сүннөттөн биз баардыгыбыз уктук. Интернет булактарында, насаат медиада устатыбыздын не деген насааттары бар, анын баарын уктук. Эми бир гана амал, ошол устазыбыздын айткан ар бир Курандагы насаатын, сүйүктүү пайгамбарыбыздын сүннөт жолундагы насаатын. Сүйүктүү пайгамбарыбызга таби болуп, сүннөтүнө таби болуп ээрчип, аны амал жүзүнө ашыруу бизге аманат болду. Устазыбыз аманаттан кутулду, дин насихаттарын айтты, күнү түнү дебей кызмат кылды. Сиз менен биз ошол насааттарын уктук, ага амал кылышыбыз керек. Амал кылбасак, акыретте устатыбыз ар бирибизден сурайт. Ар бирибизге амал болду. Ошол насаатта айтылынган, сиз менен бизге аяти каримадагы, сүйүктүү пайгамбарыбыздын осуятындагы дарстар, ага амал кылуу сиз менен бизге аманат болду, бир туугандарым. Аллах субханаху ва таала: فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Качан Кудай Таала тарабынан бир инсандын тагдырына өлчөм жазылат, анын ичер суусу, көрөр күнү бүткөн кезде ал өлүмдүн даамын татып, акыретке сапар тартат. Ошол ичер суу, көрөр күн бүткөн мезгилде бир саат алдыга дагы, бир саат аркага дагы жылбайт. Устазыбыздын тагдырына ушул мүнөттөрдү, ушул убакыт, жаштарды жазган экен. Бирок ушул жашка чейин Кудай Таалам берекелүү жашоо насип этиптир. Кайсыл бирөөлөр балким 80 жыл, 90 жыл жашайт да, бирок анын өмүрүндөн бир береке көрө албайсыз. Бирок устаздын өмүрүнөн ушундай бир береке көрүп жатабыз. Ал 45 жыл жашаса дагы, өмүрү берекелүү болду. Кудай Таалам бул дүйнөдөгү аткарган мээнетинин ажыр соопторун Кудай Таалам кабырда өзүнө жолдош кылсын. Ким кыпынчалык жакшы амалды аткарса, Аллах Таала өзүнө кайтарат, өзүнүн пайдасына жөнөтөт. Устатыбыз, мына, Кудайга шүгүр, 24 саат эмес, 48 саат элибизге, журтубузга кызмат кылды. Кудай Таалам ар бир инсандын аткарган жакшы амалын эч качан унутпайт, эч качан унутпайт. Биз, инсандар, унутуп калышыбыз мүмкүн. Бири бирибизге жакшы сөз айтып, жакшылык кылсак, унутуп калышыбыз мүмкүн, бирок Аллах субханаху ва таала эч качан унутпайт. Устатыбыздын ар бир аткарган көз ирмемдеги ар бир жакшылыгы, иншалла, өзүнө жолдош болсун. Аллах субханаху ва таала азыр барып жайгаша турган кабырын фирдаус жаннат бакчаларынан бир бакча кылсын. Аллах субханаху ва таала суроо жоопторун жеңил кылсын. Дин алымыбызды урматтап, сыйлап, ушул жаназа намазына катышып, аркасынан бир дуа кылып калайын, топурак салып калайын деп ниетте алыс жакындан келген, Кыргызстандын баардык тарабынан келген мусулман бир туугандарга Жалал Абад областтык мусулмандар казыятынын атынан терең ыраазычылык билдирем. Аллах ыраазы болсун. Дин алымыбыздай Куранга, сүннөткө кызмат кылган перзенттерди ар бирибизге Кудай Таалам насип этсин. Мына, эртең менен Кыргызстан мусулмандар дин башкармасынын муфтийи Токтомушов Максат ажы хазрат ыкчам жамаат уюштуруп, больницадан чыгаары менен жаназа намазын окуп, дуа кылып жөнөттү. Эми бул жерде дагы катыша албай калган мусулман бир туугандар азыр биригип, жаназа намазын окуу алдында турабыз. Азирети муфтибиз мындай деди: кээ бир жаназа намаз, мархум дуа, жамааттын дуасына муктаж. Инсандын эң акыркы окула турган, инсанга окула турган дуасы бул жаназа намазы болуп эсептелинет. Ошол жамааттын ичинде таква, мумун, Кудайдан корккон инсандын урматына Кудай Таала мархумдун күнөөлөрүн кечирет. Бирок ушундай мархумдун жаназа бар, Аллах ошол мархумдун урматына жамааттын күнөөсүн кечирет деп айтты. Аллах субханаху ва таала ошол дин алымыбыздын кылган кызматынын урматында Кудай Таалам баардыгыбыздын күнөөлөрүбүздү кечирсин. Урматтуу мусулман бир туугандар, биз устатыбызга келген өлүмдү өзүбүзгө жакын элестетели. Өлүм босогого келип калды. Өлүм көз ирмемде, көз ачып жумганча өлүм босогого келип калды. Биз өлүм кандай тез келерин мына устатыбыздан үлгү алсак болот, устатыбыздан үлгү алсак болот. Ошон үчүн, урматтуу мусулман бир туугандарым, Азирел периште келип аманатты алганга чейин. Бизде азыр мүмкүнчүлүк бар экен. Ошол мүмкүнчүлүк өлүм келгенге чейин каза намаздарыбыз болгон болсо, каза намаздарын окуйлу, истигфарды көп көп айталы, көп көп жакшы амалдарды аткаралы, коло коңшуга, үй бүлө, бала чакага, балдарыбызга жакшы мамиледе бололу. Негизги инсандын бул дүйнөгө жаратылышынын максаты ушул ааламда башка момун мусулмандарга, башка адамзатка анын колунан, тилинен, дене мүчөсүнөн жакшылык көрүү. Андыктан, урматтуу мусулман бир туугандар, сөзүмдүн акырында дагы бир жолу алыс жакындан келген сыйлуу конокторубузга, устаттарыбызга, диний кызматкерлерибизге терең ыраазычылык билдирем. Азыр, Кудай буйруса, устатыбыздын сөөгү, мархум устатыбыз келгенде, баардыгыбыз ушундай тартип менен дүрбөлөңгө түшпөстөн, ушул аралыкты сактап, кандай аралык азыр биздин балдар койгон болсо, ошондой аралыкты сактап, мына Шакир ажекебиз турат ушул жерге, жогоруда Ниматулла ажекебиз баса белгилеп айтты, дүрбөлөңгө түшпөстөн, өтө ызы чууга алдырбастан, жаназа намазда төрт такбир жаназа намаз окулгандан кийин Шакир ажекебиз акырын ишарат кылат: «Мына ортодон жол бошотуп бериңиздер, мына ортодон татынакай жол бошотуп бериңиздер». Милиция кызматкерлердин коштоосу менен ошол кабырга алып жөнөйт. Эч ким аркасынан ээрчибесин, тартипти сактайлы, бир туугандар. Эч ким аркасынан ээрчибесин дагы, ошол коштогон дарыгерлердин, милиция кызматкерлердин коштоосунда решеткадан өтүп, анан акыреттин биринчи эшиги болгон кабырга тиешелүү адамдар ошол жерде коет. Баардыгыбыз отуруп, мына жогоруда Ниматулла ажеке айтты, андан сырткары көптөгөн казекелерибиз, устаттарыбыз хатмул Куран жыйынтыкталып, ошол хатмул Куранды жыйынтыктап, биз ушул жерде отуруп, ал жакта устатыбызды дафн кыла берет, биз Куранды жыйынтыктап, дуа кылып, анан таркай беребиз. Түшүнүктүү болсо керек. Рахмат, Алла ыраазы болсун.